Өзүмдүн айыбым, бетин ачып караймын дедимчи. Бетиңизди жаап ала бербейсизби? Эски парталар. Темир, оңдоп бер. Олар оңдоп бер. Ажеке, бул мектептин территориясында отурат экенсиңер да? Баарын келип сороп эле отура бербеңиз. Иштеген келгенден кийин иштеш керек, түшүндүңүзбү, ага? Суу 2 саат гана чыгат. Бул практикалык кирпич. Иштейби стиральный машина? Иштейт, үчөө тең иштейт. Бул пол автомат, бул автомат. Булар луномойщийлер. Булар запасной. Суу кайсы мезгилде чыгат? Суубу? Сууну кампага толтуруп алганбыз. Кампадан чыгат. Суу баягы вода немеге толтуруп алып, набирать этип алып, ошондон иштетип, суу маселеде жок болот. Жакшы, порядок, жаңы койчу баардыгы. Жок, бар. Таза жуулат да. Туалет бумага бар экен. Бар, бар, бар. Так, белизна бар, чистота бар, капли бар. Айна. Айна бар экен, салфетка бар. Могу эмне? Самын, ушул айна, самындар. Бул эме экен, айна экен, э? Буларчы? Самын экен, буларчы? Анда самын болуш Самын керек. экен, э? Ушу бар, айна, самын, ошолор бар, запасной. Саламатсызбы, жеке, кандайсыз? Сиздердин уйкуңуздарды буздукпу, жеке? Жок. Шашпай, саат 10до келсеңер керек. Жок. Я. Жок, сиз келгенге бар уктап. Матрас таптаза экен, жаңы, пышный. Сиз ротация келгениңизге канча болду? 3 жыл болду. 3 жыл болду, 3 жыл болду. Я. 3 жыл болду, келгенине 3 жыл болду. Мына эми 3 жыл келип атат, ноябрда 3 жыл болду. Только суу жок экен да, э? Ушу суу проблема да бир аз. Суу кандай кылсак болот, Сооронбек Калматович? Бул жака жанакы Ош Гүл бар жолу менен тартып атабы? Жанагы суунубу? Ошол. Резервуардан башталды. Анан 1000дик резервуардагы калган ошого чогулат. Молодец, жеке, таптаза мынакей. Күндө ушундайбы, жеке? Ооба, күндө бизде келгенде баары эле таза кетет го. Бул жерде кичине ачып коесуз. Бересиңиз. Ачып коюшат, кыздар карбай калышыптыр. Взятка албай атасызбы, жеке? Жок, улай өзүмдүн айыбым, бетин ачып караймын дедимчи. Бетиңизди жаап ала бербейсизби? Ушул жерде жашайм дедим. Ай, жеке, пара албай атабы жекебиз? Жок. Пара. Жок, албайм. Сизчи? Жок. Сиз албайсыз, э? Приблизительно балдар келген. Оларды биз берип турабызбы, мэрия же кандай масло? Мэрия берет, мэрия берет. Биз беребиз, э? Бул жерде нан бар. Бул Бүгүнкү эртең менен келет. Немеге дагы алып келет. Кечинде алып келди. Повар. Азыр келип калат. Өзүңүзбү повар? Компот, э? Компотко даярдап атасызбы? Компот менен маны кашыгы. Канча бала бар, эжеке, общий? 210. 210. Баардыгы айылдын балдары. Айылдын балдары, үч айылдан келет. Молодец, эжеке, таптаза экен. Кроваттар необычный экен, э? Прочный экен. Көрдүңүзбү, эжеке? Эме, тынчтык, Темир. Мына ушундай кроваттарды жасаш керек да. Кечээ көрдүм, тиги кроваттар мондай кылсаң качается. Кырып мощный ушуларды тартып алсаңар, ким кайсы эме экен, подрядчикпи жана ким эле? Бул өзүбүздүн балдар эле, Эрик жасаган. Я. Эрик. Ушул жерден эле балдар жасап берген. Өзүбүздүн айылдан. Эрик бар. Мына сайттерди көрдүм, мондай кылсаң былтың былтың деп эметип шатается. Караңы, караңы, түшкү жаткан оңой экен. Тынчтык, могу карасаң, мени карабай, эжекени карабай, могу карасаң, Темир, карасаң, могу. Анан эметсең, вот именно ушундай заказ кылышыбыз керек. Молодец. Кухня. Молодец. Действительно порядок экен. Действительно, бир эжекелерге окшош, эжекелер эртең пенсияга чыгып кетип калса. Сиз, эжеке менен канча жыл иштеп атасыз? Иштеп. 9 жыл? Мектепте иштеген. Сиз канча жыл иштеп атасыз? 10 жылбы? А уже тарбияны берип коюпсуз. Тарбияны берип коюпсуз, а? Баардыгын көзгө басып жүрсөңүз керек, э? Көзгө басып жүрсөңүз керек, кетсе могу кызды койсокпу деп, э? Жана кроваттарды көрдүңбү? Мондай кылсаң, кыйчылдап шатается. Мына ушундай кроваттарды заказ кылгыла. Түшүндүңөрбү? Ушундай алайлык. 10 жыл болду, эжеке, ушунун эмесине. 10 жылдан бери көрдүңбү, кандай татынакай болуп турат. Так, значит, бир эле бизден бир лампочка коюш керек экен жана туалетке. Так, алты аристон и 30 штук эме, кровать трехъярусный. Эжеке, мен анан аракет кылайын азыр. Каныбек Каримович, жардам бере алсак, жардам берели, болбосо мен өзүм жеке каражаттан карайын анда. Себеби бир эметип көргүлө. Эмени берки кымбатыраак болсо керек, 30 кровать, э? 30 кровать кымбатыраак болуш керек. Сооронбек Алматович, алты аристонду бүгүн алып келип коюп бере бергиле. Жарайт. Макулбу? Бүгүн алып келип, эме каякта жүрөт, жанагы Талант. 50 литрлик. Ооба, 50 литрлик аристондорду бүгүн алып келип коюп бере бергиле. Акчасын айтасыңар мага, макулбу? Алар канчадан, бир 6000, 7000 болсо керек, э? 6000 сом керек. Все хорошо. Эжекеге дагы бир 2 жыл уруксат бергиле, 60 экен, 65ке чейин иштесин. Өзү негизи эжеке дем алсын эми, өмүр бою жаштыгын ушу мектепке, жаш балдарга арнап, эми дем алыңыз, эжеке. Жумуш эч качан бүтпөйт. Доместос бар, эме бар, белизна бар, туалетный бумага бар, щетка бар, тряпка бар. Молодец, азаматсыз. Мына, көрдүңбү, мына олар баардыгы мондай да. Безопасный. Ооба, безопасный да, бул сынбайт да, долговечный. Бул мындай отурганда эметпейт да, литый деп коет мыначы. Вот ушундайны алыш керек. Бул кайсы группа? Бул жогорку тайпа. Жогорку тайпа, таптаза экен, таптаза экен мынакей. Могу эмне, эжеке? Антисептик. Антисептик. Молодец, эжеке, сонун болуп экен. Так, могу да эски экен, э? Буну да алмаштырасыңар. Арзан да могу, самый арзан. Эң арзаны, тынчтык. Мына унитаздар жакшы, көрдүңбү? Сен түшүнөсүңбү унитазга? Көрдүңбү? Мыналар литый. Булар сынбайт, безопасный да. Жаш балдар чалкалап отурса деле могу сынбайт. А то жаш балдар тилдер жанагы сливной бачокко муну катырат го отдельный, алар уже старомодный да, могулар самый современный. Таптаза мына. Матрастар таптаза. Молодец. Шаардагы садиктен жакшы экен да. Кээ бир садиктерден, ооба. Саламатсызбы, эжеке, кандайсыз? Эмне тамак даярдап атасыз? Суп, шорпобу? Сиз кайсы жердин кызы болосуз? Ушул жердин, айылдын кызы болосузбу? Ушул жерге кайтып келин болуп түшкөнсүзбү? Эжекеси кайсы жердин кызы болосуз? Алейкум. Мен ушул жердин кызы болом. Араванды. Түшкөнмүн. Жок, ушул жерде. Молодец, эжеке, азаматсыз. Стойго, эжеке. Ошо бүгүндөн баштап эмелерибиз келе баштады. Кебетеги продукт. Заказ берип. Ушу баары сиздин идеяңызбы? Баарын чогуу салып, анан эч ким жетекчи менен тендерсиз оор болбойт. Бир жуманын үстүнө туруп эсептеп турабыз да. Туура, эң туура, эң туура. Эң туура. Эң туура. Стойка, холодильник. Эми бүгүн келеби? Бүгүн келет продуктылар. Айдын акыры болуп күн келет. Бир нерсе. Садиктин баласын алып берсеңиз. Балдар ойночу же спортивный площадка кыламбы, же бассейн кыламбы? Мейли, давайте. Кошумча. Давайте. ОМС, Мирлан. Нурлан Казайұлы. Могул жер биздин жер экен, эмегечи. ОМСтин жери экен. Такта бергиле дагы, эме өткөрүп берели жекеге. Кара, жөн бардак болуп жатат. Өзүм жакшылап карап. Ооба. Түшүндүң, эме, Мирлан, айтасың эжекеме. Номер 84-садиктин коллективи, урматтуу эжеке, көрүп чыктык. Ушунчалык таза, ушунчалык эме, приятный. Рахмат, эжеке, ишиңизге ийгилик каалайм. Келип эле жанагы мурдагы эмеге отуруп албашыңыз керек да. Келип, кетип, келип, кетип, чайды ичип, курсак тойгозуп, анан аяк биякты айланып карап койбой, уже көрсөтүшүңүз керек. Сиздин задача билим берүү, порядок. Планканы көтөрүшүңүз керек, сизчи. Мага көрдүңүзбү, мен кандай иштеп атам? Мен де иштешиңиз керек, сизчи. Уже, допустим, кийинки жылдан ОРТдон жакшы балдарды алыш керек. Допустим, областной олимпиада, республиканский олимпиадага барып, жакшы жетишкендерди алып келиш керек. Ушуну сатыр алдында сиз ким тынчтык жакшыраак карап этем койду. Былтыркы показатель абдан начар. Эски парталар. 2008 болгон да, 17. Ремонту жакшы эле, бирок кудай кааласа, мыналардын баарын жаңылайбыз. Эметтиңерби жана 11 миң партаны? Партаны. Даярдап койдук ошо. Суу жокпу, агай? Жок, азырынча мынчалыкка суу помпадан неме болуп келет, сууну токтотуп турдук. Таза суу узак келип фильтрленип. Так, сонун алмаштырып бергиле. Сиз ушул жердин тургуну болосузбу? Жок. Өзгөн районунан. Өзгөн кайсы жерден? Жалпак Таш. А? Жалпак Таш. Могуларды биз оңдоп коеюн, а? Темир, оңдоп бер. Могуларды оңдоп бер. Могуларын да оңдоп бер. Силерде эме жокпу, агай? Мындай жөн эле бир болт керек да могул жерге чыгара. Болт менен эле катырып койсоң болот. Аңладың? Ол жерге бир эме шуруп, болт менен эле катырып туруп, мен болгарка менен кыркып коесуң, болду. Акыл жасап берсең. Темир. Хотя эки спинка аласың. Мына кичине оңдоп коюш керек экен, а? Шуап. Темир, туалеттерди оңдоп шуап атасың. Түшүндүңбү? Шуап кичине оңдотуп кой. Сен жасайсың мунучу. Могу үй дагы мектептин территориясына кирип кетиптир. Эки. Так, сегиз, кадастр гана. Сегиз, ОМС. Сиз үчөөңөр карагыла. Түшүндүңөрбү? Сенен экен, а? Ол аркы мектеп аркасы. Барат мектеп. Салам алейкум. Ажеке, кандайсыз? Могу мына жагы мектеп, а? Же могу артта мектеп? Кандай, жакшыбы? Иште жакшыбы? Ажеке, бул мектептин территориясында отурат экенсиңер да? Kelganimizda yaqin qo'ygan, yozilgan. Qo'qqis bilan nima qilsa deb chiqasizlar deb nima qo'ygan. Otam rahmatli bo'lganlar. Так, эмени, Адилет. Yozilgan. Сиз, так, сиз мыйзамдуулугун карайлы, макулбу? Эгер мектептин территориясы болсо, бошотуш керек буларчы. Бул соц объекта. Булар не имели права буяка үй курганычы. Макулбу? Эметебиз да, булар көчүрөбүз. Мектептин территориясын ачып, мектепке кошумча бир корпус кылабыз. Макулбу? Кайсы мезгилде берилип кетти, жеке? Союз бузулган мезгилдерде. 95-96 жылдар берилиптир да. Все, азыр картасын эле көтөрсөңөр эле өзү чыгат, макулбу? Так, эметесиңер, мага алып келесиңер, кел, я. Тиги четин алып экен. Ай. Все, баардыгын кругом тазалайсыңар, түшүндүңөр? Полный тазалап, буларга эме госакты болсо, мыйзамсыз берилген да госактылар. Я. Кошот экен. Ооба, аны барып түшүндүрүп айткыла. Эгер соттошо турган болсоңор, анда мындай мыйзамсыз эч нерсеңер жок калат. Бул соцобъект, мектептин территориясы. Мектепке өзү кошумча корпустар жетишпей атса, силер бияка кирип алсаңар, ушулардын эле кайтип балдары окуйт бул жерде. Ушулардын балдары, ушулардын небереси кайтип эле өздөрү окушат. Кичине адамда уят деген керек да, бет деген. Мына караш керек да, бул каяка келип атабыз, мектептин территориясына кирип алдык го, бул элдин акысы болсо деген маселени көтөрүш керек да. Все, бул немени, бул маселени биз өзүбүз көтөрөбүз, бүгүн иштейбиз акырын буларды. Так, дагы эмне маселе бар, эжеке? Бизге актовый зал салдырып. Көрдүм, актовый баарын көрүп чыктым. Актовый залдарың начар экен, немеңер начар экен, баарын көрүп чыктым. Ошого биз али немелерибизди иш кое албайбыз, сахналаштырылган немелерибиз. Бийик балл канча дедиңиз? 147. Эң төмөн балл? 87. Бул начар, эжеке, жакшыраак окуткула. Жанагы олимпиададан шаардык, областной, республиканский олимпиадага барган катышуучу окуучуларыңарда почти дээрлик жок экен. Бийигирээк кылып планканы көтөрүш керек. Анан келип эле баарын келип соротуп эле отура бербеңиз, иштегени келгенден кийин иштеш керек, түшүндүңүзбү, ага? Так, сизге эмгек жамаатына чоң рахмат, ишиңиз ийгиликтүү болсун. Жумушуңар жаман эмес, орто, айыл үчүн орто. А могул жердеги жумуштарын биз баардыгын мэрия жасап берет, макулбу? Рахмат чоң. Урматтуу жетекчилер, бүгүнкү рейдибиз ушу менен аяктады. Коюлган тапшырмалар баардыгы сизге, Сооронбек Калматович, талант жанагы барып которуп бергиле. Так, эме боюнча сизге тапшырма барып көрүп келдиңизби? Канча? Сентябрда 350 метр экен. Жасап берелиби? Бул баягы Минтранс жасайбыз деп даярдап коюп, анан бешикке курулуш экен, ошол жака кетип калган. Жок, эмеси асты даяр бекен? Даяр. Основной даяр бекен? Кичине шлифовка кылабыз, болду. Асфальт басып берели. Всё, так, сиз тапшырма түшүнүктүү, а? Так, демек, сизге тапшырма түшүнүктүү. Так, ушул боюнча иштегиле, макулбу? Так, ошо менен бүгүнкү рейдибиз аяктады. Сизге үч тапшырма коюлду, төрт тапшырма жасап бересиз. Так, мыналар боюнча катуураак иштешибиз керек. Мектепти бошотпосок болбойт, азыр момент бошотконучу, азыр бошотуп салайлык. Буларды каяка көчүрөбүз эми, Кең Сайгабы, Жене Сайгабы? Биринчи үйлөрдүн мыйзамдуулугун бир карап Ну, көрүп. видно, что мыйзамсыз да. Көрүнүп турбайбы, мыйзамсыз. Мектепте кирип кеткен эжеке айтып атпайбы, мен келгенде 22 жыл мурда эч неме жок эле деп атат. Түшүндүңөр, э? Так, башка маселе жокпу? Так, Жаныбек. Бүгүн сага ийгиликтер жарала берсин. Ошко келген ооматты убагында, мезгилинде пайдаланган Алла Таала насип. Амин. Аллаху акбар.